Азыр бир Жогорку Кеңештин алдында турабыз, бир максат менен турабыз. Кечээ кечки маал Жогорку Кеңеш 6да турган комиссия бүтүн Кыргызстандын фракциясынын лидери Атабек Кимсанбаевичти бүгүн Жогорку Кеңешке кароосун коюп атат. Эмне коюп атат? Главный прокурор немеси менен иш козгогон эмес. Эми ойлоп көргүлө, мен как бүтүн Кыргызстан шайлаган шайлоочу акыйкатты талап кылат. Эмне дегенде, Атакан Кимсанбаевич казино жок болсун деп атат, ал күнөөлүү. Тарта бериң, жакшыраак тарта бериң. Биз эме, акыйкат мен эме кылам. Бир туугандар, акыйкат болсун, акыйкат, акыйкат. Эмнеге Атакан Кимсанбаевич алсын, пособие болсун деп күрөшүп атат? Чындык болсун, күрөшүп атат, компромат маселесин күрөшүп атат. Бир адам ошо акыйкаттан ошону эме кылып атат. Бүгүн тарыхый күн. 1941-жылы 22-июнда фашисттер кол салган. Мына бүгүн кол салуу болуп атат демократияга. Средний центр Азия деп бир асыроо калып атат. Кимге кайрылам мен? Президентке кайрыламбы, Жогорку Кеңешке кайрыламбы, прокурорго кайрыламбы? Бир Аллага кайрылам же Путинге кайрыламбы мен? Эми төк койбосоңор, иштеп аткан адамды же бийликти алам деп атабы? Алган давно алып коет эле. Мына чымылдатып 2000 эмеси эмне болду? Атакан мыйзам эмне кылып атат? Ыйман, мыйзам, тартип, башка эме туурабы айтат, мыйзам менен жашайлы деп атат. Ушуну төк койбойсуңарбы? Туура, туура. Төк койгула, иштесин. Калганы мына эменер келип алып туруп, а б макала сакалалар билбейт. Ичинен бар 90 депутат ичинен 10 адам бар молодец. Башка фракция, башка эмеден мен күтүп аткан депутаттардын эме кылгандан үмүтүм ачты. Эме кылган, Алла ыраазы болсун. Эме кылып, ушу эртең кыргызыбыз, жерибиз, суубуз деген кана патриоттор, эркек патриоттор кана? Баардыгы жатат, комментарий жазып алып туруп, о колдойм деп аны жазып атат. Колдоганың мына сөзүң, мына эртең колдоганың сага бесполезно. Сен миң жолу кел, 1000 сом эме кыл. Мына асак катар келип атам, ал комментарийге жазышы мүмкүн: аксакал сүйлөп атат, пул берди. Мен чал эмесмин, мен Кыргызстандын жарамын, пенсияга чыга элекмин, Кыргызстаныма эме күйөммүн. Ошон үчүн келип мына турам мына. Рахмат. Мага бир тиын пул бербейт. Ана айтпасам, мына эртең келечек силердики болот. Мен Кыргызстандын душман эмесмин, террорист эмесмин. Ойлонгула, ар биринин башы бар, ар биринин мээси бар. Бирок ошо мээси иштеткени акыбал жок болот. Маалыматты топтоп туруп, аны анализ кылгыла, ойлонгула. Азыр жаштар эмне болуп атат? Инсан сыбаты жоголуп, потребитель, жеп жыргап, жеп жыргап. Качан Кыргызстандын балдары көбөйөт? Пособие кылганда. Бул эмне деген пособие кылабыз деп эме каршы чыгып атат. Атакан Кимсанбаевич дайыма ачыкты, акыйкатты айткан аз болот, бирок акыры жеңет. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами деп айткан. Ура! Ана чындык ичкен ийилет, сымбат ийилет. Мына жашап турасыз, эртең силер жашка өтөсүңөр, ошондо анализ кыласыңар, анализ кылсаңар. Мана булар болсо өзүнүн кызматын, ар ким өзүнүн кызматын кылсын. Малдар жумуш кылсын, депутат, бирок кесипке ажиз келип кылса, ошо Кыргызстан болот. Ошону бир туугандары колдойлу. Ана мен Бишкегим, мен эмем. Мына бүгүн тарыхый күн. Акыркы мына Атакан Кимсан эгерде кайсы меме менен эптеп камап жок кылса, болду. Кыргызстаныбыз оңолбойт. Кыргызыбыз жоголот деген. Туура. Кечиресиң. Жол бербейбиз. Жол бербейбиз. Болду. Урматтуу туугандар, мен азыр эки кайрылуу жасагым келип жатат. Эки кайрылуу. Биринчиси Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровго кайрылгым келет. Экинчиси могу Жогорку Кеңеште отурган депутаттарга кайрылгым келет. Туура. Эмне себептен? Урматтуу Садыр Жапаров, сиз караңыз, могу элдер эмне деген сөздөрдү өзүңүз деле интернетте окуп көрүп жатат болушуңуз керек. Кичине 3-4 адамдын башы бириккен жерге эле моминтип байкуш милиция балдарды бир үчөө төртөөнү алып келип коюп коесуңар. Уят эмеспи? Элдер жазып атат интернетте, бул коркок бийлик деп. Эмне кыласыңар ушу элдин балдары бул милициялар деле? Коюп койгон сайын эл ишенбей атат силерге. Коркок бийлик, бийликти алдырып коебуз деп үч адам, төрт адам бириккен жерге эле милицияларды алып келе коюшат. Мынчалык коркок, мынчалык чоркок деп. Ушундай нерсени токтоткула. Анан мына мен Өзгөн районунун Мырзаке айылынан болом. Кемпир-Абад кетти, билесиңер, биздин Өзгөн районунда Куршап айылына карайт. Куршап айылында 62- училище бар. Ошол жерде мен 10-класс бүткөндөн кийин бир жылдыкта окуганмын. Куршап эли меймандос эл. Биз жаш бала элек, 17 жаштагы, мурдубуздан тарта албай жүргөн балдар эле. Ошондо эртең менен, кечинде, түнкү 11-12де, кыштын күндөрү калып кетчү элек. Келгиле, балдар, үшүп калбагыла деп, бизди баласындай алып калчу, бир күн, 2 күн конок болуп кеткиле. Ошол жерде окуганбыз. Кемпир-Абадка барып биринчибиз суусун ичип, абасын жутканбыз. Кемпир-Абад кеткенге биз сыздап отурабыз, сыздап. Мына бизди байкуш кылдыңар. Урматтуу Садыр Жапаров, бизди байкуш кылдыңар, биздин жерибиз кетти Өзбекстанга. Ошон үчүн чындыктын символу болгон Адахан Кимсанбаевич Мадумаровду колдоочу элдер, 100 миңден ашык шайлоочулар, келгиле могу жерге, отурбагыла. И башка жактагы шайлоочулар, бүтүн Кыргызстандын 100 миңден ашык шайлоочулар эмес, башкалар деле келгиле, мына жерге болельщик болуп Садыр Жапаровго кайрылалы, Камчыбек Ташиевке кайрылалы, Мадумаровду каматпаганга аракет кылышыбыз керек. Урматтуу депутаттар, силерде дагы оңолуу бар. Мына провластный, бийликке караштуу депутаттар дагы акыркы жылда оңолуп атасыңар, биз байкап атабыз. Өткөндө көрдүңөр, идеология, улуттук идеологияны жүргүзүп, улуттук идеологияны, мөңгүлөргө бир арабтын атын бербеш керек эле деп, улуттук идеологияны жүргүзүп, Адахан Мадумаров айтып койсо, Балбак Түлөбаев чыгып айтты. И Жусупбай Коргонбай деген депутат дагы: «Эмне, аны көтөрүп кетмек беле мөңгүнү? Ал эрип кетсе, ал мөңгү эрип кетсе, жок деле болуп кетет». Ошол дагы сөзбү? Болбойт. Ошо экөө гана, калганыңар бүт ошо үч төрт бийликке караштуу, провластный, бийликтин сөзүн сүйлөгөн, бийликке караштуу саясатчылар, ошол жердеги депутаттар, силер калганыңар үн катканыңар жок. Рахмат. Ошондо мен бир аз ичим жылыды, ичим жылыды. Чыгып алсаңар болот эле мурдагыдай, 10уңар, 15иңер мурда чыгып алчу элеңер былтыркы жылы, быйыл анткен жоксуңар. Ошо оңолгула, жакшы сөзүңөрдү сүйлөп, жакшы сөзүңөрдү менен колдоп, Адахан Кимсанбаевичти алып калгыла. Адахан Кимсанбаевич, чындыктын символу, камала турган болсо, Садыр Жапаровго, президентке дагы элдин ишеничи жоголот. Экинчиден, Жогорку Кеңешке, ошо бийликтин партияларына, баардыгына ишенич жоголот. Мадумаров камалса, анда баарыңарга жол ачылат, баардык депутаттар чекеден камаласыңар анда. Ошон үчүн көзүңөрдү ачып, туура чечим чыгаргыла, уктуңарбы? Ошо Кемпир-Абадты ошо кайтарып ала тургандар дагы деле мына эл ичинен сызып отурат. Орточо арифметикалык сан деген түшүнүк бар физика математикада. Орточо арифметика, элдер азыр топтоло албай гана турат, уюштурган адам жок. Азыр шамал болсо, дүрт этсе, лап этсе, сразу от алган турат, элдин баары топтолуп. Ошон үчүн мындай акыйкатсыз, адилетсиз чечимдерди чыгаргандан экинчи алыс болгула ошо. Ортого чыгып, катуураак сүйлөп. Бүт интернет айтымына алып келдик биз. Мына 1 жума болду, 2 жума болду. Мына Адахан Кимсанбаевичке эми өзүнчө эме болуп атат. Сот ишине, сотко ашырышып эле, ошо сотко жооп берсин деген, кол тийбестигин алабыз деген ушундай проблемалар болуп атат. Ошодон угуп турдук эле. Биз дагы кулак салып, эмне болот экен, Кичине эсилерине келишер бекен, жакшы дагы депутаттар чыгар, тынч, мына чындыкты, адилеттикти коргогон. Мына Мадумаровду дагы кичине өзүнүн депутаттыктарын дагы, өзүлөрүнүн депутаттыктарын дагы кичине укугун коргогон бир депутат деген бир эме келер бекен деген ниетте отурдук. Акырында чыдабай калдык. Интернет айдыңда бүт эле ошондой Мадумаровго эмелерди асылышып, сүйлөгөн сөздөрүнө асылышып, башкага асылышып, бул приказ эле болуп атат деп ойлойм да мен. Мисалы, жогору жактан эле приказ эле болуп атат, бул Садыр Жапаров менен Ташиевдин эле приказы деп ойлоп атам мен. Эми мен ушинтип ойлоном да. Ошон үчүн баары эл деле ушинтип ойлонушу мүмкүн. Бул биз мынабу интернетте баарын окуп атканда эле билинип эле атат, кошоматчылар аткарып атканы билинип атат. Бул элди билбей атат деп ойлоносуңар. Мына жаман ойлуу мына депутаттарчы, бул эл билбей атат, биз эмне, бул жактан эле кол коюп, бул жактан эле мындай эме кылып беребиз деп өткөрүп же болбосо мындай сот ишин өткөрүп коебуз деп ойлоносуз. Жок, ал оюңардан кайткыла. Ал оюңар, алар оюңар эң пастык, алар оюңар бузукулук, элдин душманы болуп эсептелесиңер. Андай ойлонсоңор, эл билинип эле турат. Азыр интернет айтымдарында элдин жүз эмеси бүтүндөй ушул Мадумаров жакта болуп атканын эле көпчүлүгү Мадумаровдун колдоочулары. Алыстагылар, алыстагылар шашылып тура эми, сотко эле пока кол сала элек, пока депутат деп унчукпай турабыз азыр бизчи. Эгерде бир нерсе болуп, кол тийбестигин алып же болбосо Мадумаровду сүйлөтпөгөнгө аракет кылып же депутаттыктан ажыратып же башка бир чараларды көрө турган болсоңор, биз деген жөн турбайбыз, жөн турбайбыз. Биз ушунчалык эмебизге жетти, кокотойбуз мына жерибизге жетип, мындай ашып кеттиңер. Ошон үчүн мынантип келип атабыз. Мына биз могу жакын жердеги эле жашоочуларбыз, алыстагылар келебиз деп шайланып, даярданып атышат. Эгерде бир нерсе болуп кете турган болсо, биз ошол Мадумаровду сактап калбасак, биз өзүбүздүн укугубуздан ажырайбыз. Өзүбүздүн шайлоо берген ошого добушубуздун укугубузду колдогонго биз милдеттүүбүз. Бул жердечи эч кандай милдеттүүбүз, өзүбүздү өзүбүз сактап калышыбыз керек. Кыргыз эли өзүбүздүн небере чөбөрөлөрүбүздү, өзүбүздүн урпактарыбызды сактап калыш үчүн биз Кудайдын алдында дагы милдеттүүбүз. Кудайдын алдында дагы, Кудайга дагы жооп беришибиз керек да. Ушундай болуп атканында эми мынакей мындай кийинчерээк ушу боюнча тебеленип кетет. Мына жеп жутарлардын астында биздин балдарыбыз тебеленип калышы мүмкүн. Ошон үчүн бүт элге да, журтка да кайрылат элем: баардыгыңар бир тилектен ушундай чындыкты сүйлөгөн чындык жетекчилерибизди колдоп, аларды коргоп, ушундай алышыбызга биз милдеттүүбүз деп эсептейбиз. Мынабу жогорку жактагылар, бийликте Садыр Жапаров, Ташиев, суук колуңарды, суук сөзүңөрдү, приказ бергениңерди токтоткула, токтоткула. Владимир Жириновский айткан сөздү айтып коеюн. Если Владимир Жириновскийдин айткан сөзүн айтып коеюн, Садыр Жапарович, сизгечи. Жириновскийдин жакшы сөзү бар эле: «Хотите, вас чтобы зауважали», — дегенде. Хотите, вас зауважали? Мы весь народ да, адамдар биз сизди сыйлап калышыбызды жакшы көрөсүзбү? Анда Адахан Кимсанбаевичтин чекесине чертпестен жакшына кылып чыгарып койгула, ошондо эл ишенет. Сиздин советниктериңиз, беш штатта отурган беш советниктериңиз дагы начар иштейт. Мен 100% кепилдик менен, гарантия менен айтам. Андан сырткары чоң чоң должностду ээлеп отурган, чоң должностторду ээлеп турган, жетекчи кызматта отурган жардамчыларыңыз, ал советниктериңиз дагы, баягы беш эле эмес, ал советниктериңиз дагы өтө начар иштейт. Ошолор жакшы болсо, мен ошолордун арасында бирөөсү болгондо айтмакмын. Садыр Жапарович, коюңуз уят. Чындыктын символу болгон Адахан Кимсанбаевичти камап отургузуп кое турган болсок, эл бизге ишенбей калат, эл бизге ишенбей калат. Койгула, чыгарып коюңуз демекмин. Чынбы, туура айтмакмын. Ошо сиз чыгарып коюңуз, элдер ошондо: «О, урматтуу Садыр Жапарович, Садыр Жапарович», сыйлап эле жатып калат сизди. Ошон үчүн мына элдин мүдөөсүн аткаргыла. Ар бир бийлик келсе эле эмне үчүн силер? Элдин желаниясына каршы иштейсиңер, элдин желаниясына, элдин каалоосуна каршы иштейсиңер. Мен ошого таң калам, таң калам. Ошон үчүн баягы беш советниктерди, штатта отурган, башка советниктерди, должносттордо отурган арасында бир түзүгү жок экен. Ошолор арасында түзүгүрөөк, жакшыраак бирөөсү болсо, токтоттурмак. Адахан Кимсанбаевичти камай турган болсоңор, Адахан камай турган болсок, эл бизге ишенбей калат деп токтоттуруп коймок. Ошон үчүн көңүл буруңуз жаныңдагы советниктерге. Силерди жарга сүдүрөп алып барып, жардын чекесине алып барып койду уже. Этият болгула. Саламатсыздарбы, кыргызстандыктар жана урматтуу депутаттар Садыр Жапаров жана Камчыбек Ташиев! Мен сиздерге азыр өзүмүн берген, Адахан Кимсанбаевичке берген добушумду коргош үчүн келдим. Адахан Кимсанбаевичтин өзүн коргогону дагы, өзүм ага берген добушумду дагы коргогону, ошондой эле мен артымда турган көпчүлүк адамдын сөзүн жеткиргени Нокен районунан келдим. Сиз убада бергенсиз, эч качан саясий куугунтук болбойт деп. Мен ошол сөзүңүздү тастыктап берер экен деп дагы келдим. Биз азыр канчалаган адамдын добушун коргош үчүн биз азыр эскертүү гана кылып келдик. Бүтүн Кыргызстан бул эч качан Кыргызстандын душманы эмес, чындыкты, акыйкатты талап кылган Бүтүн Кыргызстан партиясы тарыхы бар. Бир гана Бүтүн Кыргызстан партиясынын тарыхы бар. Адахан Кимсанбаевичти, лидерди биз сактап кала турган болсок, парламентте мындай киши керек. Канча адамдын добушун мыйзамдуу түрдө чечип берип атат. Биз ошон үчүн келдик. Биз азыр эч кандай командага деле баш ийген жокпуз. Ар ким интернеттен көрүп туруп азыр топтолуп атабыз. Мен бүт кыргызстандыктарды чакырат элем. Бизде сөз эркиндиги жок болуп атат. Келиңиздер, өзүңөрдүн добушуңуздарды сактап калыңыздар. Өзүңүздөр деле билип жатасыздар, шайлоолор кандай өтүп атканын. Кыйналып элди зорго чакырып атасыңар. Эгерде бул жерде Адахан Кимсанбаевичти мандатын алып кое турган болсоңуздар, шайлоо эч качан өтпөйт, шайлоого эч ким барбайт. Сиздер элдин ишеничинен таясыздар. Адахан Кимсанбаевич бул элдин акыркы үмүтү. Ошон үчүн колуңуздарды тартыңыздар. Адахан Кимсанбаевичтен колуңузду тартыңыздар. Адахан Кимсанбаевичтен колуңузду тартыңыздар. Ассаламу алейкум, урматтуу депутаттар, ажыбыз Садыр Нургожоевич, Камчы Ыдыршаевич. Мен бир нерсени ушу жакшы түшүнбөйм да. Силердин колуңарда власть турат, бийлик турат. Эмнеге коркосуңар билбеймин да, ушу бир адамдан. Бадымаровдон эмнеге коркуп атасыңар билбеймин да. Эмне, ушу бешинчи микрофонду тынчытып койсоңор эле ушул баардыгы жакшы болор. Бул наоборот, анда вообще эл жаман болуп калат, анда элдин ою да жаман болуп калат силерге. Силер уже Адахан Мадымаровдун тилин тыябыз дегенде уже эл уже ойлонуп атат, уже туура эмес кылып атат деп айтышып атат уже элчи. Мына мен Аксы районунда Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын координатору 20 жылдан бери ошол жерде. Бир нерсени силерге айтып коеюн, мына депутаттар, силердин алдагы көкүрөгүңөрдөгү Кыргыз Республикасынын кызыл туусун кандайдыр бир ушу кызыктар адамдар берген эмес силерге, бир эки адам берген эмес. Силерге эл берген ошону. Элдин ишеничин аткаргыла, урматтуу депутаттар, силерден ишенич. Эми бул отура берип ошол жерде унчукпай отурган, неужели өзүңөр ушул жерде көкүрөгүңөргө, жүрөгүңөргө тагып турган ушул Кыргыз Республикасынын желегин уят кылбагыла. Көкүрөгүңөргө коюп алып мынтип ант бергенсиңер. Неужели кыргыз элинин ушу эртеңки келечегине ушу балта чабасыңар? Конечно, келечек ушул Мадымаров менен эмес, келечек ушул жерде баардыгыңардын ынтымагыбыз менен баардыгыбыздын. Давайте ушундай кылбагыла. Власть иштеп аткандан иштеп атат. Булардан эч ким власть талашып аткан жок. Мадымаров мисалы үчүн булардын жеке абийирине сүйлөп аткан жок. Конституцияны, мыйзамды талашып атат. Эмнеге мыйзам талашкан адамга мындай пут тосуп атасыңар? Мен түшүнбөй атам бугачы. Бизде деген шайлоочулардын ар биринен мен уккан эмемген баардыгынан ала албасам дагы интервью, бирок ошо шайлоочулардын атынан мен келдим. Мен постоянно бардык жерге барам. Ошого эми силерден сураныч: Адахан Кимсанбаевичке андай көз карашыңарды токтотсоңор, жалган каралоону ошо токтоткула. Эми бул уже экинчи жолу ушундай болот, уже экинчи жолу уже силер элди козгоп атасыңар. Адахан Кимсанбаевич эмес, силер өзүңөр козгоп атасыңар элдин уже. Биздин сабырыбызды сынабаңыздар. Антип сабырдын да чеги болот. Баардыгыбыз давай ушундай токтотойлу, ушундай да мындай ыйманга келгиле. Сүйлөсүн, бешинчи микрофондун үнү токтобосун. Туура. Бешинчи микрофон токтобосунбу? Мадумаровдай чынчыл саясатчы үчүн мына биз баарыбыз камалып кеткенге даярбыз. Камалып кеткенге даярбыз.